Ар бир күнүбүз тандоодон турат: эмне тамак жейбиз, эмне кийебиз, кайда барабыз. Кээде тандоо көп нерсени аныктап коет. Биз сөздөрдү тандайбыз, бирок алар дайыма эле туура боло бербейт. Ар бир сөз чөйрөгө, жакындарыбызга же такыр чоочун адамдарга таасир этет. Кээде сөздөр таарынтып, жүрөктө так калтырып, кадыр баркка шек келтирип коет. Кээде коомдун өнүгүүсүнө тоскоол болуп, башка адамдардын укугун бузат. Кээде сөз жашоону бузат. Кастык тилин колдонуу, маектешин басынтуу, ага үн көтөрүү менен адам өзүнүн артыкчылыгын көрсөтүүгө аракет кылат. Ачуу сөздөр адамдын эмоционалдык абалына катуу тийип, эки тарапты тең кайгыга салып, ыңгайсыздык жаратышы мүмкүн. Мээрим тилинде сүйлөө менен биз башкаларга колдоо көрсөтүп, конструктивдүү диалог түзүүгө үйрөнүп, бүтүндөй коомдун, өлкөнүн жаркын келечегин курууга жардам беребиз. Мээрим тили — коомдогу теңдиктин негизги фактору. Дүйнөнү жакшырт, мээрим тилине өт.